Центральная избирательная комиссия рассматривает вопросы досрочного прекращения полномочий депутатов. 100 депутат мандат менен курчап койсо дагы баягы чынчыл ак ниет ушу күчтүү эки саясатчынын бири болгон Өмүрбек Черкешевич Текемаев деген аты кала берет. Анда эгерде башкага мандат бербей турган болсо, шашкылактап Текебаевдин мандатын алып коюштун эмне кажети бар? Абыка Ковачтын тукумун алып калабыз. Манастын тукумдары айкөл болот. Казактын көмүрү жок, буну алып атат, арга жок. Биздин көмүр ачыгын айтканда чуть-чуть слабоватый по сравнению с казахским. Муну бүгүн иштеп аткан президент чечиш керек. Эгер ал болбосо шайланган президент бүгүн өзүнүн ачык так позициясын айтышы керек. Муну деген кыргыз көмүрүн жетекчилери караш керек да, текшериш керек. Келип контролировать, эме деген бар, антимонополия деген бар. Мы призываем правительство Кыргызстана подтвердить свои обязательства и обеспечить выполнение и имплементацию Кыргызской Республики своих обязательств в рамках Евразийского экономического союза. Там чуть ли не на 40 километров золотая идет тело, золотая жила. И что, мы все эти 40 километров будем взрывать? Сер бузукулук менен залып барып, кошоматчылык менен. Аны эртең буну обжаловать этип турган мүмкүнчүлүк болот. 10 таких будет этих Джоур Кенеш, это позор полнейший. Я готов пойти лечь вообще под динамиты этих, понимаете ли, я категорически протестую против этого. Я хочу, чтобы весь народ услышал. Чек ара маселеси жөнгө салынбай эл кыйналып жатканда президент барына кол шилтеп Гоа аралына эс алууга кетип калды. Ал эми жаңы шайланган президент Сооронбай Жээнбековдун бары жогу билинбейт. Эфирде апта көрсөтүүсү сиздер менен мен Эрлан Бекчуроев, саламатсыздарбы? Кылымдарды карыткан кыргыз элинде аттанганда эле кыйшак болчу деп бекерден айтылбайт. Башталганда эле мыйзам бузуулар менен коштолгон президенттик шайлоо мыйзамсыз жыйынтыкталып, эмдигиче чуусу бүтпөй турат. Президенттик шайлоонун кунун камакта жаткан ата мекендин лидери аныктап бергени элдин эсинде. Эми болсо жаңы шайланган президенттин инаугурациясы 24-ноябрга шашылыш белгиленди. Ага карата президенттик стандарттарды даярдоо мыйзам чегинде тендерден өткөрүлбөй ишке ашканы турат. Ал эми мыйзам боюнча учурдагы президент Алмазбек Атамбаевдин мөөнөтү 2-декабрда аякташы керек. Бир жума өлкөдө 2 президент болобу. Же дагы мыйзам бузуу менен президент мөөнөтүнөн эрте кетеби? Айтор суроо көп. Мындай кырдаалга карабай, жада калса өзү боткосун өзү чалып салган чек ара чатагына, өлкөдөгү экономикалык кыйын кырдаалдын келип чыгышына карабай, президент 19 жолу кезексиз эс алууга кетти. Конституцияны сыйлабаган президент жананын мураскеринин шашылыш салтанаты тууралуу кийинки сюжетти. Кыргызстандын экинчи президенти Курманбек Бакиевдин инаугурациясы Ала Тоо аянтында болгон. Кыргызстандыктар жапатырмак жаңы президент келери менен карапайым элдин талабына жараша жаңы реформаларды күтүп турушкан. Бүткүл эл ишенип мага жүктөгөн президенттик бийик милдетин ар намустуулук менен талыкпастан аткарууга. А бирок Курманбек Бакиевдин супер президенттик бийлиги 5 жыл гана жашады. 2010 жылдагы революциядан соң Кыргызстан өткөл кырдаалды башынан кечирди. Дал ошондогу башаламандыкты тартипке салуу үчүн Өмүрбек Текебаев жаңы конституцияны жазып, башкаруу системасын түп тамырынан өзгөртсө, өткөл мезгилдин президенти Роза Отунбаева 1,5 жыл аралыгында чабылганды курап, чачылганды жыйнап, президенттик бийликти Алмазбек Атамбаевга биринчилерден болуп, тынчтык жолу менен өткөрүп берди. Бизге ыймандуу бийлик гана жетишпей турат. Демек, эң негизги милдетибиз ыймандуу бийликти түптөө. Ооба, балким президент Алмазбек Атамбаевдин ыймандуу ниети бар болгондур. Анткени ал көп жыл бою президенттик кызматынын күн ай жылынан бери эсептеп, кызматтан кетсе өзүнө мураскер даярдабай тургандыгын көп ирет айткан. А бирок Алмазбек Атамбаев өзүнүн эл алдында айткан сөзүнөн кайтып, мураскер катары Сооронбай Жээнбековду жарышка чыгарды. Мындан сырткары мамлекеттин майлуу сүттүү кызмат орундары республиканын жергиликтүү бийлик башчылык кызматтардын дээрлик 90%-ын кыздыпчылар ээлеп. Бийлик бир учкана саясий топтун колуна өттүк десек артыктык кылбас. Анткени дал ошол административдик күчтүн жардамы менен Атамбаевдин досу Сооронбай Жээнбеков шайлоодон жеңип чыкты. Ушундай шайлоо өтөт деп көп ишенген эмес. Бирок бул
шайлоонун жыйынтыгы биздин урматтуу президентибиздин көп жылдык мээнетинин негизинде ачык шайлоо өттү. Боршайком 30 октябрда шайлоонун акыркы жыйынтыгын чыгарды. Ошону менен катар Сооронбай Жээнбековдун инаугурациясы 24 ноябрда боло тургандыгы белгилүү болду. Эксперттердин айтымында инаугурацияны белгилөө датасында чоң мыйзам бузуучулуктар орун алды. Анткени Конституцияга ылайык президент Алмазбек Атамбаев 1 декабрда кызмат ордун өткөрүп бериши керек. Президенттин мөөнөтү биз 2011 жылы чыгаргандан президенттин мөөнөтү 1 декабрга чейин 6 жыл деп туруп Конституцияда жазылып турат башкы мыйзамда. А президент каяка кетет? Же эмне себеп менен кетет? Биякта мисалы үчүн башка регулятор болуп калып атат. Эгер президент Алмаз Шаршенович Атамбаев 25-инен кете турган болсо, регулятору биякта спикер исполняющий обязанности болуп туруп убактылуу милдетин аткаруу болуп туруп 1 декабрга чейин кириш керек. Өзү Конституция боюнча өзү негизи ошондой да. Азыр инаугурацияны өзү 1 декабрда өтүш керек негизде. Сооронбай Шарипович Жээнбеков 1 декабрда президент болуп, ыйгарым укуктарына кириш керек. Бирок анысына карабастан биз угуп калдык, бийликтин аракети азыр 25 ноябрда эмне кылабыз деп. Бирок анда ал учурда президент отставкага кетиш керек. Эмне себеп менен кетет? 3 эле окуясы бар мисалы үчүн. Ал каза болуп калса, мына тилекке каршы Темир Жумакадыровду алсак болот. Мыйзам менен келген, мыйзам менен кетиш керек эле, бирок каза болуп калды. ДТП менен эмне болду? Экинчисинен бул баягы орусча айтканда неизлечимая болезнь деп коет, катуу оорулуу болгондо. Ошол учурда анда да комиссия жөнөт. Үчүнчүсү отставка. Бир эле. Бардык учурда мен милдетимден кеттим, ыйгарым укуктарынан баягы срогунан алдынан кеттим деген нерсеси болуш керек эле. Тилекке каршы анысына карабастан 25-де өткөрүү. Бул жаман тажрыйба. Эмнеге дегенде 6 жылдан кийин Сооронбай Шарипович Жээнбеков да мындай болуп калышы мүмкүн. Шуна да сана, Конституцияда так жазылып турат. Качан мөөнөтү бүтөт? Президенттин мөөнөтү бүткөндө 6 жыл, ал 1 декабрда. 1 декабрь 2011 жылы кирген, 1 декабрь 2017 жылы Алмаз Шаршенович Атамбаев президенттиктен кетиш керек. Президенттердин ант берүү салтанаты үчүн мамлекеттик казынадан айоосуз каражат сарпталат. Сөзсүз түрдө штандарт тагынуу салтка айланган. Алтындан жасалып, бриллианттар менен шөкөттөлүп, президенттин аты фамилиясы күмүш тээк менен жазылган штандарттарга оңбогондой каражат кетет. Бирок алар тендерсиз өтүп, ачыкка чыкпайт. Ал эми ошол кымбатка турган штандарттар кийин кайда калаарын эч ким билбейт. Бул эми мамлекеттик сатып алгандан чынын айтканда эми бул эми тендерге да негизи коюлуш керек, коюлбаш керек, бул деле маселе жаратат да. Тендерге коюлбай өтөт, буга чейин эми тендерге чыкпагандан кийин демек менимче аны коюлбай эле салат го дейм. Болбосо мамлекет сатып алгандан кийин мыйзамга ылайык баардык сөйлөсө баардыгын тендер аркылуу өткөрүш керек болчу. Бирок бүгүнкү күндө мен кандай бир деңгээлде мамлекеттик органдардын мындай тендер жараганын көргөн жокмун. Ошол себептен бул деле баягы жабылып ойдон калат окшойт да. Ушул кезге чейин инаугурацияга ири каражат кеткендиги көп жолу айтылганы менен бир дагы өкмөт же каржы министри расмий кысабын бере элек. Инаугурацияга кеткен чыгымдардын суммасы салтанаттын кайда өтөөрүнөн жана ага кайсы өлкөлөрдөн коноктор чакырылаарына жараша. Бирок чегаранын айынан эли оор күндөрдү кечирип жатканда казынада таңкыстык жоюла электе. Инаугурацияга акча каражаты кайдан табылат деген сурообуз жоопсуз калды. Я думаю, что у нас есть все шансы стать в 3-м тысячелетии Швейцарии и Центральной Азии. Аскар Акаев деле Кыргызстанды экинчи Швейцария кылам деген. Курманбек Бакиев деле Кыргызстанды өнүктүрөм деген. Алмазбек Атамбаев деле ыймандуу президент болуп берем деген. А бирок азыр Сооронбай Жээнбековго мурас катары өлкөнүн болбогондой чыр-чатак маселелери өткөрүлүп берилди. Эми 6 жылдын ичинде биздин мамлекетибизди Жээнбеков өнүктүрөбү же мурдагылардын тас кейпин киеби аны убакыт көрсөтөт. Алмазбек Атамбаев 2011 жылдын 1 декабрында президенттик кызматка отурган. Конституция боюнча президенттик мөөнөт 6 жыл. Спутник Кыргызстан агенттиги президенттин ишмердүүлүгүнө канча каражат жумшалгандыгын эсептеп көрдү. Ачык маалыматтар негизинен жыл соңунда жарыялангандыктан улам Спутник чыгымдарды 2012 жылдан тарта эсептеди. Финансы министрлигинин ачык бюджет порталындагы маалыматтарга караганда 2012 жылдын январынан тарта 2017 жылдын октябрына чейин президенттин аппараты графасында бюджет каражаттын 2,6 миллиард сом жумшалгандыгы, ага кошумча атайын эсептен да каражат кеткендиги маалымдалган. А бирок бюджеттен сырткары Атамбаев өзүнө канча акча коротту? Бул суроого жоопту коомчулук Атамбаев бийликтен кеткенден кийин ала алат.
7-8 ноябрь күндөрүн тарых жана ата-бабаларды эскерүү күндөрү деп жарыялоо тууралуу президенттин сунушу парламентте талкуу жаратты. Айрым депутаттар жаңы буйрук менен Кыргызстанда октябрь революциясынын майрамдуу күнү жокко чыгып жатканына тынчсызданышса, демилгечилер президенттин демилгесин 7 ноябрдын мазмуну жаңыча маани берилип жатканына бетке кармашты. Ал эми Россиянын парламентинин вице-спикери Игорь Лебедев Кыргызстанда Орус империясына каршы көтөрүлүштүү майрамдоону бетке чапкандай кадам деп баалап, жооп беретинде Россияда иштеп жүргөн кыргызстандык эмгек мигранттарынын айдоочулук күбөлүгүн таануу тууралуу мыйзамын жокко чыгаруу долбоорун иштеп чыгып, мамлекеттик думага сунуштады. Жада калса, президенттин демилгеси КСБчыларды дагы эки жеке бөлүүгө алып келди. Айрым серепчилер мындай эки анчы демилгеси менен президент Алмазбек Атамбаев Россия менен мамилеге суу септи деп баалашты. Кете турган президенттин талаштуу демилгеси тууралуу кабарчыбыздын материалында сөз болот. Президент Алмазбек Атамбаевдин 7-8 ноябрды тарых жана ата-бабаларды эскерүү күндөрү деп белгилөө, Ленин чокусун Манас ата зоосу деп өзгөртүү жөнүндөгү жарлыгы чуу жаратты. Россияда көрүнүктүү басма сөз каражаттарынын көпчүлүгү Кыргызстан Россияга каршы көтөрүлүштү майрамдап жатат деген аталышта жазып чыгышты. Ал тургай Россиянын мамлекеттик думасынын депутаттары президенттин жарлыгын достукка каршы кадам деп сыпатташты. Можно сказать, что это напрямую касается Российской Федерации, и восстание против Российской империи, косвенно это восстание против Российской Федерации, в целом против нашей страны. Мы считаем, что это недружественный шаг. Буга президенттин аппараты дароо жооп кайтарып, Игорь Лебедев түшүндүрмө документти кунт коюп окуган эмес дешти. Президенттик аппараттын жообуна ылайык жарлык эч кандай Россиянын саясатына каршы келбейт дешти. Президенттин демилгесин көпчүлүк тарыхчылар кубаттоого алып, 7-8 ноябрь күндөрү улуттук аң сезимди бекемдөөчү майрам болуп калышы керек дешүүдө. Агынакы репрессиялангандардын көпчүлүгү мына ошол 7-8 ноябрдын мезгилинде атылган экен. Ал жерде жана 138 кишинин көпчүлүгү мына ошол күнү атылган экен. Демек, эмне үчүн ошол кыргыз мамлекетинин түптөлүшүндө кыргыз мамлекетинин каптанышына салым коскон инсандарды эскербейбиз? Ошондуктан ата-бабаларыбыздын уруктарын, арбактарын эскере жүрүп, аларды жайылта жүрүш да биздин милдетибиз деп эсептейм. Бирок Россиянын тарыхчылары Атамбаевдин жарлыгын жапыртсындашып, Россиянын саясатына каршы деген пикирлеринен алыстай албай жатышат. Ал тургай мамлекеттик думанын депутаттары кыргыз мигранттарынын ата мекендик айдоочулук бөлүгү менен автоунаа айдоого тыюу салган мыйзам долбоорун кайрадан карап чыгаарын эскертишти. Я напоминаю, что летом этого года здесь в Государственной Думе специально для водителей из Киргизской республики были приняты поправки, позволяющие им работать в России, используя их местные национальные водительские удостоверения. Против кто выступил? Только фракция ЛДПР. Им такую дали возможность, сделали шаг навстречу, потому как якобы они наши друзья, партнеры, сотрудничаем мы с ними, развиваем наши отношения. Вот, пожалуйста, вам ответ. Сегодня подготовлен проект закона, сейчас он будет внесен в Государственную Думу. Этот проект закона направлен на то, чтобы убрать норму, позволяющую использовать национальные водительские удостоверения гражданам Киргизской республики. Ал эми жас саясатчылар чырдын төркүнү жарлыкта эмес, башка жакта деген пикирди карманып келишет. Анткени президент Алмазбек Атамбаев кетээрине 1 ай калганда айрым кесиптештерин катуу сундап, аны менен катар ЭАПке ишеним болбой калгандыгын айткан. Андыктан Атамбаевдин акыркы саясатына жалгыз эле депутаттар эмес, Кремль каршы турарын каңкулап турат дешет. Президент буга чейин Назарбаевке мындай каршы сөздөрдү айтып жатып, ошол эле учурда ЕСке дагы бул эчтеке чече албаган уюм болуп калды деген сыяктуу нерселерди айтты да. Бул абдан олуттуу нерсе, анткени бул эң чоң Орусияндагы, Казакстандын дагы долбоору болгон. Аны ишке ашыруу бул эң чоң Путиндагы, Назарбаевдин максаты, жана ошол сөзү менен айтканы менен алардын саясатын абдан чоң шек келтирип атат да. Ал эми ошол Лебедев жана эмгек фракциясынын лидери бул жөн жерден айтпайт, алар Кремлден айтылган сөзүнүн уландысы катары айтат да. Булар өздөрүнүн демилгеси катары көтөрбөйт. 7-8 ноябрь күндөрүн тарых жана ата-бабаларды эскерүү күндөрү деп жарыялоо тууралуу президенттин сунушу парламентте талкуу жаратты. Айрым депутаттар жаңы буйрук менен Кыргызстанда октябрь революциясын майрамдоо күнү жокко чыгып жатканына тынчсызданышты. Ал эми мыйзамды коргогондор президенттин демилгесин 7 ноябрдын мазмунуна жаңыча маани берүү максаты менен байланыштырышты. Экөө биригип
День памяти деп атабыз. Ошол жерге Кыргызстандын мамлекеттүүлүгүндө тарыхында болгон окуялардын баарын тең камтыган майрам болот. Анын ичинде 7 ноябрь Улуу Октябрь революциясы да бар. Ага эч ким каршылык көрсөткөн жок. Андан бөлөк 37 жыл бар. Андан бөлөк 41 жыл бар. Андан бөлөк кийинки соңку тарыхтагы окуялар дагы бар. Ошон үчүн эми ар бири боюнча майрам кыла бербей, менимче указ туура, указды колдогонбуз комитетте, ИКАЗдагы колдоого урматтуу коллегалар сизде чыгарып кетем. Ал арада дагы бир КСДП депутат Ирина Карамушкина сөз алып сүйлөп, 7 ноябрга тийишпегиле деди. Вот, но 7 ноября убрать как праздничный день Великой Октябрьской революции, я, например, не понимаю, зачем нужно. Мен азыр эмне үчүн 7 ноябрь Улуу Октябрь революциясы күнү жокко чыгып жатканына түшүнгөн жокмун. Мунун эмне кереги бар? Бул дата тарых күнү катары калышына каршы эмесмин. Бирок биринчи кезекте Октябрь революциясы күнү катары тарыхта калышы керек. Бул жактагы коштомо катта жаштар бул майрамдын маанисин түшүнбөй калганын айтышууда. Бирок биз түшүндүрүү иштерин жүргүзүшүбүз керек да. Вот 100-летие мы будем отмечать. Бул долбоорго караманча каршы болгон Коммунисттер партиясынын төрагасы президенттин буйругун айыптап чыкты. Тармак боюнча кандай бир чечим кабыл болгондо мыйзам болобу, жарлык болобу, эгер адистер менен кичине кеңешип мындай так жазып койсо туура болмок да. Жанагындай түшүнбөстүк болбой, башка тараптын кыжырына тийбей, анан бизде мисалы үчүн бүгүнкү күндө миллионго чейин деп айтып атабыз, Россия мамлекетине ишмердүүлүк менен алек болуп атат да. Биздин бюджетибиздин тең салмагы тең жыл сайын бизге акча которулуп келип атат. Ошо менен бир топ жарандабыз тиричилик кылып атат да. Анан эртең жанагындай саясий туура эмес сөздөр болуп, ошол жарандарга заваз тартышы мүмкүн да. Мыйзам долбоорунун демилгечиси жок болгондуктан айрым депутаттар маселени күн тартибинен алып салуусун төрагага сунушташты. Бирок төрага сунушту добушка койбой тоң моюндук кыла бергенден айрым депутаттар төрага менен ак ийнек айтыша кетти. Мындай репликаларды бергенде де мына бөйрөктөн шейрактан чыгарбай эле айтсаңыздар, саясатташтырган эч ким жок. Бул керектүү нерсе. Керектүү нерсе болгондо мыйзамга ылайык кылышыбыз керек. Сер бузукулук менен алып барып, кошоматчылык менен. Анан эртең буну обжаловать эте турган мүмкүнчүлүк болот. Мирлан Канатбекович, биринчиден сөзүңүзгө мындай көңүл буруп коюңуз сүйлөп атканда. Кайсы депутаттын дарегин айттыңыз, бирок билбейм, кошоматчылык деген сөз. Бул жерде эл өкүлдөрү отурат, эч кимге кошомат кылбайт. Дал ушул даталуу күндөр тууралуу жарлык Россиянын мамдумасында чыр жаратып жатканын жана Орусияда эмгектенип жүргөн 100 миңдеген мигранттарга терс таасирин тийгизүү маселеси турганын бир да эл өкүлү парламентте эскертип койгон жок. Тескерисинче төрага Дастан Жумабеков бул майрамдын келишине аз күн калганын айтып, мыйзамды тезинен кабыл алуу зарылдыгын айтты. Репрессия кеткен ата-бабаларыбыз эскерилет. Мына ошонун негизинде эмгек кодексине изменения өзгөртүү киргизип атабыз. Мына жакында ошол дата алдыбызда турат. Ошого чейин ушуну бүтүрүп, эртерээк кабыл алып беребиз деген ниет менен эле сиздерге сунушталып атат. Урматтуу депутаттар, ошого жардам берип коюңуздар. Ошондой эле президенттин аппараты өлкө башчысы Атамбаев 7 ноябрь күнү Атабейит улуттук тарыхый мемориалдык комплексинде жайгашкан бир катар эстеликтерге гүл кое тургандыгын маалым кылды. Албетте Атамбаевдин жарлыгы тарых үчүн оң таасир берүүчү жакшы иш, бирок Кыргызстан экономикалык биримдикке киргендеги жалгыз жетишкендиги мигранттар үчүн Россия аймагында документ даярдоо мүшкүлүнөн арылгандыгы болчу. Эми мынтип Алмазбек Атамбаевдин акыркы жарлыктары Россияда жан багып жүргөн 100 миңдеген мигранттарга мүшкүл жаратпаса болгону дешет саясатчылар. Өмүрбек Текебаев улуттун сыймыгы. Бул жуманын урунтуу окуясы кыргыз саясатынын тарыхында өзгөчө орду бар Өмүрбек Текебаевдин мыйзамсыз жана шашылыш түрдө мандатынан ажыратуу болду. Борбордук шайлоо комиссиясы Жогорку кеңештин депутаты Өмүрбек Текебаевдин ыйгарым укуктарын токтотуу жөнүндөгү маселени карап, Текебаевдин мандатынан ажыратуу чечимин чыгарды. Бирок бул чечимге БШКнын айрым мүчөлөрү каршы чыгышты. Анткени конституция боюнча акыркы чекитти Жогорку сот коюш керек эле. Тоготери борбордук шайлоо комиссиясы мыйзам бузду. Кыргызстанды
эки жолу укуктук талак алып келген. Кыргыз мамлекетинин тарыхында жана саясатында өзгөчө орду бар. Өмүрбек Текебаевдин мыйзамсыз мандатынан ажыраткан БШК тарых алдында жоопкер жана эртелеп чыккан мыйзамсыз чечим карапайым калктын кыжырын кайнатууда. Социалдык түйүндөрдүн колдонуучулары акыркы саясий окуялардан улам өлкөдө Өмүрбек Текебаевдин жоктугу билинип жаткандыгын жазышууда. Улуттун сыймыгы казак акыны жазгандай мандатсыз президент тууралуу кийинки сюжетте. 1 ноябрь күнү БШК шашылыш түрдө чогулак алып Өмүрбек Текебаевди депутаттык мандаттан ажыратты. Камактагы эл өкүлүнүн ыйгарым укугун токтотууга Бишкек шаардык сотунун 2 октябрда чыккан өкүмү негиз болгон. БШК төрайымы Нуржан Шайылдабекова Текебаевдин мандаты мыйзамда көрсөтүлгөн негизде токтотулду дейт. Согласно регламенту конечно, есть норма о том, что Центральная избирательная комиссия рассматривает вопросы досрочного прекращения полномочий депутатов. В случае, если вступил в силу обвинительный приговор суда, по представлению суда. Соответствующие решения суда, приговоры, они все в Центральную избирательную комиссию поступили. Бирок БШКнын айрым мүчөлөрү оппозициячыл депутаттын мандатынын алынышын мыйзамсыз деп чыгышты. Төрайымдын орун басары Атыр Абдрахматова Текебаевке карата чыккан сот чечими БШКнын мүчөлөрүнө 28 октябрда келгенин. Демек мандатын алуу маселесин 28 ноябрда ишке ашырса мыйзамдуу болмоктугун белгилейт. Текебаев Өмүрбек Чиркешевичке карата соттун өкүмү октябрдын башында чыккан, бирок соттун өкүмү Борбордук шайлоо комиссиясына мынакей азыр төрайым тастыктады. 28 октябрда түшкөн биринчиден. 28 октябрга түшкөндө биздин ошол мөөнөттөрдү саноо 28 октябрдан башталыш керек эле да. 28 октябрдан баштап 1 айлык мөөнөттүн ичинде биз ушул маселени карашыбыз керек болчу. Бүгүн 2 ноябрь болду, ортодон 5 эле күн өттү. Ушул 5 күнүн ичинде тез арада караштын кажети жок болчу биринчиден. Текебаевдин адвокаттары БШКга кайрылуу жолдоп, жогорку соттун чечими чыкканга чейин мандаттан ажыратуу маселесин карабай турууну. Бул соттук инстанцияда алардын көзөмөл арызы 20 ноябрда каралаарын өтүнүшкөн. БШК болсо атайылап чукул чечим кабыл алышы дагы бир жолу Шайылдабекованын саясий буйрукту аткарып бергенин тастыктады дейт Текебаевдин ишенимдүү өкүлү. Кезектеги депутатка мандатты бербей койгон. Андай боло турган болсо эмне себептен Текебаевдин мандатына ажыратышты? Анда соттун чечимин күтүп турса болмокту. Ошо 30 күндө акталып чыкмак буйрса. Чечими чыгып калмак кандай болгондо да. Ошол учурда бул маселеге кайтып келсе болмок. Бирок анысына карабастан азыр Өмүрбек Чиркешевичтин мандатынан четтетип коюшту. Ата Мекен партиясынын фракциясынан бирөө минус болуп калды. А бирөө кезектегисине эч кимге берген жок. Ал жогорку соттун чечими чыкса деп. Бул түздөн түз Борбордук шайлоо комиссиясынын бийликтин саясатына киришип атканы, аракет кылып парламенттеги Ата Мекен саясий партиясынын фракциядагы депутаттарын биринен кемитиш деген маселеси болуп атат да. БШК мүчөсү Кайрат Осмоналиев 24 KG булагына интервью берип, жогорку кеңештин төрагасы Дастан Жумабеков Текебаевдин мандатын алуу боюнча БШКга кайрылды деген. Парламенттин басма сөз кызматы Жумабеков андай кайрылуу жолдогон эмес деди. Муну БШК төрайымы Шайылдабекова дагы моюнга алды. Бирок ал мыйзам бузуп жатканынан уялган да жок. Спикер Дастан Жумабековдун колу менен ушул Өмүрбек Чиркешевичтин мандаттан ажыратуу боюнча арыз БШКга түшкөн деп жүрөт. Борбордук шайлоо комиссиясы маалымдайт. Ну, я не знаю источник информации 24 KG, но очевидно, что у нас, по крайней мере, нет никакого обращения к жогорку кеңеш. БШКнын экинчи мыйзам бузуусу жоо кууп келатканда Текебаевдин мандатын шашылыш алып, бирок анын ордуна кезектеги мүчөгө мандат бербегени кызык болду. Бизге жеткен маалыматтар боюнча БШК 20 ноябрга чейин башкага мандат бербей турабыз. Эгерде жогорку сот башкача чечим чыгарса, анда биз туура эмес болуп калабыз деп кооптонуп жатышыптыр. Андай болсо эмнеге эртелеп Текебаевдин мандатын алууга шашты деген суроо туулат. Мыйзам боюнча эгерде такыр эле мыйзамдуулукту сактайбыз деп айткандыгы чын болсо, биздин Борбордук шайлоо комиссиянын мүчөлөрүнүн көпчүлүгүнүн, анда кийинки кезекте турган депутаттын мандатын дагы дароо мыйзам боюнча беришибиз керек болчу. А бирок ал дагы берене бузулуп, биз анда бербейбиз. Ушул келип түшкөн арыздарды эске алуу менен 20 ноябрга чейин күтүп отуруп турабыз, башка адамга мандат бербей турабыз дешти да. Анда эгерде башкага мандат бербей турган болсок, шашкылактап Текебаевдин мандатын алып коюштун эмне кажети бар? Негизде жок, мыйзамдагы мисалы ошол ноябрдан чейин күткөнгө бизге шарт мүмкүнчүлүк берген да.
Текебаевдин мандатынын алынышы боюнча коомчулукта нааразы пикирлер арбын айтылууда. Сот иштери соңуна чыга электе БШК анын мандатын алууга шашкандыгы, кезектеги одуну мыйзам бузуулардын бири болду. Бул аракет бийликтин өч алуусу, өзүн билемдик менен мыйзамдарды каалагандай тебелеп тепсеп жаткандыгын дагы бир жолу көрсөттү, дейт Илимпост саясатчы Каныбек Осмоналиев. Биринчи май райондук сотунун өкүмү чыкты. Андан кийин апелляциялык арыз берилди, болуптур ал бекемдеди. Бирок акыркы инстанция бар да, жогорку сот. Мына эми кече бир жоо кууп келе жаткандай болуп, биздин Борбордук шайлоо комиссиясы шашып ушуп күн тартибине киргизе салышып туруп, ошол Өмүрбек Черкешевичтин мандатынан ажыратып коюшту. Бул эмне деген шумдук? Биринчиден жогорку соттун чечими чыгыш керек. Адвокаттар убагында документтерди беришиптир. Ушул айдын аягында 20-ларында каралыш керек экен. Ага чейин эмне дүйнө аңтар теңтер болуп кетип жатабы? Тем более мен кече угуп абдан таң калып атам, жогорку кеңештин официалдуу пресс-службасы айтып атат. Эч кандай официалдуу кат Борбордук шайлоо комиссиясына жөнөтүлген эмес деп. Кээ бир ошол Борбордук шайлоо комиссиясынын мүчөлөрү келди, кат биз алдык дегенде билдирүүлөр жасоонун негизинде жөн эле шашып ушуп тиги мандатын ажыратып койду. Буну эмне эл көрбөй турат дейсиздер? Эл сокур эмес, эл баардыгын көрүп турат. Менимче Өмүрбек Черкешевичтин авторитети, аброю дагы көтөрүлүп атат. Мен чынын айта турган болсом, Өмүрбек Черкешевич эч кандай депутаттык мандаттын эле кереги жок. Депутаттык мандатты ал 20 жыл мурун эле алган, өзүн көрсөткөн. Азыр аны 100 депутаттык мандат менен курчап койсо дагы баягы чынчыл ак ниет, ушу күчтүү эки саясатчынын бири болгон Өмүрбек Черкешевич Текебаев деген аты кала берет да. 30 жыл аралыгында кыргыз парламентаризминин түптөлүшүнө, демократия жана сөз эркиндигинин өнүгүшүнө Текебаевдин салымы зор болгонун саясатчылардын баары белгилешет. Эгерде ал азыр эркиндикте болсо, азыркыдай мыйзам бузууларга жол бермек эмес, дейт депутат Наталья Никитенко. Сегодня очень сложный и тяжелый для истории Кыргызстана, для парламентаризма день, потому что парламент сегодня из своих рядов теряет не только видного политического деятеля, который известен и в Кыргызстане, и за пределами, не только человек, который является и всегда будет отцом Конституции, благодаря которому сама система управления в Кыргызстане была переведена с президентского на парламентскую форму. Другое дело, справился ли парламент и позволил ли президент, да, выполнил ли он свои функции, позволил ли он развиться парламентаризму, это другой вопрос. Но усилия были приложены именно Текебаевым Өмүрбек Черкешевичем. Текебаевдин кетиши парламенттин ишмердигине таасирин тийгизет дегендер мындан көп. Анын жалган жалаа менен саясий куугунтукка алынып камалышын тарых кечирбейт, дейт Асия Сасыкбаева. Мен ойлойм, ушул Өмүрбек Текебаев мамлекетте көп нерселерди чынында ишке ашырды. Эң мындай маанилүү нерсе, акыркы жылдардагы маанилүү нерсе бул президенттик системадан парламенттик системага өтүү. Бул жерде абдан көп иш жасалган, ошонун башында Өмүрбек Текебаев турган. Андан тышкары Конституциясынын атасы деп аталат бүгүн. Эми Атамбаев Конституцияны өзгөртүп койду анча-мынча, бирок маанилүү нерселерди жасаган жок да. Эми бул жерде Конституциянын атасы эмессиң деген мааниде жазалды деп мен ойлоп атам да. Бул кандайдыр бир көр албастык өч алуу маселеси турат да. Ушундай деңгээлге өтүп калганыбыз абдан өкүнүчтүү. Жакында жогорку сот адвокаттардын көзөмөл арызын карайт. Эгерде Текебаевке карата буга чейинки чыккан өкүмдөрдүн ишке ашуусун токтотуп койсо, анда БШК эмне кылар экен деп тургандар көп. Экинчи жагынан, сотторуң баш болуп бийликтин буйругун аткарып жатышкан соң күтүлгөн эле чечим чыгат да. Эң башкысы Текебаевке мандат керек эмес. Ал саясий спордо жеңди дешет алар.
Кетерине 2 жума калганда кебелбей туруп эс алууга кетип калган президенттин кыргыз элине жасаган кыянатчылыгы чегара чыры болгондугу маалым. Өзү бул кызматка келер алдында Россиянын президенти Владимир Путин менен жолугушканын унутуп калган Алмазбек Атамбаев президентке талапкердин бири Өмүрбек Бабановдун Казакстандын президенти Нурсултан Назарбаев менен жолугушуусун кектеп, коңшу мамлекеттин жетекчисине заарын аябай төккөнү белгилүү. Муну менен чегара чыры тутанып, учурда экономикалык кыйын кырдаал түзүлдү. Атамбаев айтканына өкүнүп, ашыкча кетип калганын мойнуна алганы менен кеч болуп калды. Учурда Токтой Мөмөталиева баш болгондор чегара чырын жөнгө салуу үчүн аксакалдарды баш кылып, кошуна мамлекеттин жетекчисине жиберүүнү демилгелеп, маселе чечилбей турат. Балп этип коюп, маселе жаратып, кебелбей эс алууга кеткен президенттен жогорку кеңеш кем калбай, эл кыйналып жатса, депутаттар бул маселени жабык эшик артында талкуулап, ого бетер кырдаалды татаалдатууда. Анткени жашоо турмушу чегарадагы абалдан улам кыйындаган элге эл өкүлдөрүн жашыруун иш алып барышы ого бетер шектенүүнү жаратууда. Мындай абал кай жагына өзгөрөт алдыдагы материалда. Чегарадагы абал жеңилдегендин ордуна күн санап курчуп жатат. Жалпы чыгаша $180 000 деп эсептелди. Кыйналган эл маселени чечкиле деп өкмөткө кулак кагыш кылгандан тажабай, а өкмөт чечкенге кудурети жетпей жатат. Жуманын башында ишкерлер чоң суммадагы чыгымга дуушар болдук. Соода да жок. Салыктардан бошотула деп өкмөткө талап коюп чыгышты. Проблема чечилбей атат. Биздин сезонубуздун баары өлдү. Сата албай атабыз. Сезонубуз сентябрь, октябрь, ноябрда, декабрда болгон сезонубуздун баары өлүп, товар алган товарым баары өтпөй атат. Бизге Казакстандан ишкерлер келбей жатат. Ошон үчүн мен өкмөткө бүгүн кайрылдым. Бизди налогдон бошотсун, соцфонддун бошотсун. Себеби биз деген товарыбызды сата албай кыйналып атабыз. Соодабыздын баары токтолуп калды. Борбор Азиядагы Адам укугу конгрессинин мүчөлөрү да чегараны 5 ноябрга чейин ачкыла. Ачылбаса Кыргызстандын ЭЭПтен чыгуусун, ЭЭП жана ЭККга кайрылып, адам укугун бузуп жатканына байланыштуу Казакстанга экономикалык санкция жарыялоону талап кылабыз деп Казак элчилигинин алдына пикетке чыгышты. Маселе жөнгө салынбаса Кыргызстан бажы биримдигинен чыгуу кадамына барарын экономика министри Артем Новиков да кыйткан. Заявление было подано практически сразу же после введения ограничений со стороны Республики Казахстан в Евразийскую экономическую комиссию в начале второй декады октября. Там в заявлении были изложены все факты ограничений, которые введены со стороны Казахстана, были приведены ссылки на статьи договора о Евразийском экономическом союзе, в которых четко прописано, что в рамках Союза обеспечивается свободное перемещение товаров, услуг, капиталов, рабочей силы. И, как я уже сказал, мы сейчас ждем соответствующую реакцию от Евразийской экономической комиссии. Буга чейин Казакстан ЭЭП менен Казакстандын мыйзамдарын бузду деген жүйө менен кыргызстандык 500 тоннага жакын товарларды кайтарганы белгилүү. Ушул тапта Алматы шаарында базарларда, дүкөндөрдө кыргызстандык сүт азыктары алынып жаткандыгы тууралуу маалымат тарады. Ошондой эле 3,5 тонна форель балыгы менен 15 килограмм форель икрасы жараксыз деп табылган. Себеби түшүнүксүз, бирок бул эки тараптуу мамилелердин кесепетинен болушу мүмкүн. 150 килограмм деген сүт продукциясы алынып, аларды ошо жок жака көчтү да, тилекке каршы. Бирок себептер, белгиленген себептер биз үчүн бир аз мындай түшүнүксүз болду. Себеби дегенде алардын же ошо ээсте уруксат берилген өндүрүүчүлөрдүн тизмесинде жок экендер, же балким алар ветеринардык кандайдыр сертификаттар жок экен маалымат берилди. Бирок бул маалымат такталганбы, тастаган жок деп ошо биз ишенебиз. Себеби дегенде бул бир жагынан бүгүнкү окуянын бир кесебети деп ойлойбуз. Казакстандан келүүчү көмүр жана цемент тартыштыгы байкалып, баалар өсүп жаткандыгын ишкерлер да белгилешет. Баалардын өсүүсүнө кыш жакындап келатканы да себеп болууда. Эл кышка карата отун суудан кем карчы болбойт деген өкмөт аны кой бааларды көзөмөлдөй албай калды. Базарды түрө кыдырып казак көмүрүн издеген эл аргасы түгөнгөндө сапатына, кымбатына карабай жергиликтүү көмүрдү алууга аргасыз болушууда. Мындан пайдаланган айрым ортомчулар бааны эсепсиз көтөрүп да жатышат. Казактын көмүрүн алайын деп. Казактын көмүрлөрү жок болуп атат. Себеби эмнеге жок болот билбейм. Бардыгы айтып атышат, таможня бек болуп атат депчи. Кыргыздын биздин көмүрлөр жакшы күйө албай атат.
водяной отопленияга эмеси жок болот, ысыгы берилбей. Казакстандан жок экен. Мына атайын казактын көмүрүн эметейин десем, бир эле машина турат. Караганда деп. Карагандасы каяктан келгенин билбейм ал бир машинанын. Же биздин эле көмүрдү Караганда деп сатып атышабы? Казактын көмүрү жок, буну алып атат, арга жок. Биздин көмүр ачыгын айтканда чуть-чуть слабоватый по сравнению с казахским. Там до конца бешалекпи, одним словом. Ну, майла жок дейм, казак көмүр келбесе, будем к этому привыкать өздүктүнүчү. А на самом бир ай мурун складта 3700 сом болчу, уже бир айдан ашып кетти, уже бизде складта көмүр жок да, казактын көмүрлөрү складта пустой турат. А биздин көмүр азыр в данный момент 4200 сомдон болот. Өткөндө парламентте айтылды эле, көмүр деген кымбаттабайт. Эл үчүн эметилет деп. Азыр бул жерден КамАЗ-КамАЗдан перекупчуктар алып алат экен дагы, кайра элге кымбат сатып атат. Муну деген кыргыз көмүрдүн жетекчилери караш керек да, текшериш керек. Келип контролер, эме деген бар, антимонополия деген бар. Ошол келип караш керек эле да. Мына элдин баары жүрөт чурка барып берүүнү. Көмүр эмет. Эми жакында мына Кудай буйрса 2-3 күндөн кийин жаан жайт деп атат. Жаан жаса дагы кымбаттатышат булар. Ошондо эч кандай жогорку кеңештен дагы правительстводон мындай кишилер келип мындай карап текшерип эмеш керек да. Основной угольный склад ушул жерде. Кыргызстандын түндүгүн кара кеченин көмүрү камсыздайт. Кара алтындын жериндеги баасы 1300дөн, жүктөлүшү менен 2300гө айланат. Ал эми жол чыгымдарын кошо эсептеген алып сатаарлар үстүнө 2 эседен да көп кошуп сатышат. Капчыгы чак келбегендер тесттен чыккан калдыктардын мешөгүн 120 сомдон сатып алып жатышкан учурлар бар. Чек арадагы тоскоолдуктар 10 октябрдан бери уланып келет. Ичиндеги азык түлүгү менен узун кезекке турган КамАЗдардын узуну дээрлик 10 чакырымга жеткендиги айтылууда. Бул маселени өкмөт башчы Сапар Исаков чечүү үчүн Астанага барып келди. Бирок аракети оңунан чыкпады. Парламент болсо жабык эшик артында карап, жарытылуу бүтүмгө келе алышкан жок. Кечээ парламентке чакырылган вице-премьер Казакстандан көмүр келе баштады. Тартыштык болбойт. Ал эми бааларды төмөндөтөбүз деди. 2017 жылдын 1-ноябрга карата түндүк региондогу отун базаларды көмүрдүн наркы 2500дөн 5500 сомго чейин түзөт. Түштүк региондордун базаларында 2000ден 6500 сомго чейин. Калк үчүн көмүрдүн баасын кескин өсүшүнө жол бербөө максатында өкмөт тарабынан көмүрдүн чекене наркын мамлекеттик жөнгө салуу жөнүндө токтомдун долбоору даярдалган. Бүгүнкү күндө бул токтомдун долбоору мыйзамга ылайык коомдук угууларды өтүүдө, жакын арада мында кабыл алабыз. Көмүр баасы боюнча түштүктө да абал жакшы эмес. Ушу тапта тоннасы 6-7 миң сомдон сатылып жатканы парламентте көтөрүлдү. Мындан улам айрым эл өкүлдөрү чек ара маселесин саясатташып кетти. Бул жаңы шайланган президентке энчи болот дешет. Мен ойлоп атам, жаңы президент ошол инаугурация алгандан кийин ошол барып ошол өзү барып сүйлөшмөйүнчө менимче чечиш кыйын деп айтабыз. Бийлик чек ара маселесин чечкиче абал татаалдашып, дыйкандар, карапайым калк, ишкерлер кыйналып кетти. Жеңил өнөр жай тармагыбыз аксады. Бул маселени жаңы шайланган президент эмес, иштеп жаткан президент чечиши керек. Эгерде ал чече албаса, жаңы шайланган Сооронбай Жээнбеков чечүү жолдорун азыртан издей башташы керек дейт Темирсариев. Муну бүгүн иштеп аткан президент чечиш керек. Өзүнө ери жок иштеп аткан президент. Анткени ал ыйгар муктарын тапшыра элек. Экинчиси шайланган президент. Эгер ал болбосо шайланган президент бүгүн өзүнүн ачык так позициясын айтышы керек. Муну кандай түшүнүп атат? Мунун чечүү жолдорун кантип көрүп атат? И келгенден кийин кайсыл иш аракеттерин кылат деп. Ал бүгүн мындай белгилерди бере башташ керек. Анткени керек болсо Казакстандын президентине чалыш керек. Чалыш керек, анткени айтыш керек, мынакей мен шайланган президентмин. 20 күндөн кийин өзүмдүн ыйгар муктарыма келигишем. Элибиз кыйналып атат. Мага элим ишенип добуш берди деп. Бир жолдорун табышыбыз керек. Ал телефон чалабы, жок, атайын кат жөндөйбү? Бирок бул проблеманы чечиш керек. Экен элдин проблемасын биз чечип бербесек, анда анын эмнеси президент, эмнеси анын лидер? Мына маселе ушунда да.
Алдыда кыш, отун суудан башка да соода менен эптеп тирелик кылган эл чек аранын айынан, бийликтин айынан кыйналып жатат. Өкмөт болсо узун кезекке туруп, канча күндөп чек арада жашап жаткан айдоочуларга ысык тамак бергени болбосо абалды чече албай бара. Ал арада казак журналисттери Атамбаев көкбеттенбей Назарбаевтан кечирим сурай калса эле маселе чечилгени турат деп жазып жатышат. Кыргыз бийлиги кыргыз элине бир топ эле кыянатчылыктарды жасады. Лиглас, Русгидро жана башка маселелер буга ачык мисал. Ал эми бул жумада жогорку кеңеш бул кылмыштардын катарын толуктап, мөңгүлөргө кол салууга уруксат берди. Тактап айтканда, суу кодексине киргизилген өзгөртүүлөрдү 3-окууда кабыл алып, Кумтөр кенендеги Давыдов жана Лысый мөңгүлөрү эрип түгөнүп калгандыктан, аларда кен казууга уруксат берүүнү сунуштаган өкмөттү колдоп берди. Кылым кылмышына макулдугун берген жогорку кеңеште бул маселе алгачкы жолу каралып жаткан жок. 2 жыл мурун буга Өмүрбек Текебаев каршы чыгып, токтоп калган эле. Учурда анын камакта жаткандыгынан пайдаланып, жогорку кеңеш мөңгүлөргө кол салууга мүмкүнчүлүк түзүп берди. Бул жумада жогорку кеңештин агрардык саясат, суу ресурстары, экология жана аймактык өнүгүү боюнча комитети суу кодексине киргизилген өзгөртүүлөрдү 3-окууда кабыл алды. Өкмөт иштеп чыккан мыйзам долбоордо алтын казуучу компанияларга айрым учурларда мөңгүү аймактарында иш жүргүзүүгө уруксат берүү сунушу камтылган. Бул боюнча вице-премьер-министр Дүйшөнбек Зилалиев баяндама жасап, Кумтөр кенендеги Давыдов жана Лысый мөңгүлөрү эрип түгөнүп калгандыктан, аларда кен казууга уруксат берүүнү сунуштады. Эгер документ парламенттин жалпы жыйынында каралып, жактырылып, ишке кирсе, Кумтөр кенен иштеткен канадалык Центра Голд компаниясы Давыдов жана Лысый мөңгүлөрүндө тоскоолдуксуз иш жүргүзө алат. Бул маселе 2 жыл мурун каралып, Атамекен партиясынын лидери Өмүрбек Текебаевдин чечкиндүү аракети менен ишке ашпай калган эле. Ал Кумтөрдүн кызыкчылыгына каралган мындай аракетти өлкөгө болгон кыянатчылык деп атаган. 6 миң эртең эле алалы, эгер ушуну сата турган болсок. Сатканыбыз жок. Бекер берип атабыз. Алдынан казып алып, мөңгүн жоготуп. Бул кылмыш жалпы кыргыз элине эмес, адамзатка каршы жасалган кылмыш. Өмүрбек Текебаев бул боюнча маалымат жыйын өткөрүп, өкмөттүн мындай сунушу мөңгүлөрдү талкалоого алып келерин, компания эч кандай жоопкерчилик тартпай, экология бузуларын айткан. Өкмөт Кумтөрдүн жетекчилигинин шантажын колдоп берип, сатылып кетти деп баалаган. 300 миң адам жашайт. Ош шаарынын экономикасына, мен жөнөкөй калктын турмуш тиричилигин айткан. Экономикасына канча миллиард сомдук зыян тийип атат. Коңуш өлкө менен сүйлөшпөй, мамилени бузуп, туура эмес саясатты жүргүзгөн нерсени ушуга келип отурдук, ал чыгымды ким эсептеп атат? Аны жөн эле бүтүп койдук го. Эми ушу Кумтөр 6 миллиард деп бир компаниянын жетегине кабыл алабыз. Атамбаев эмне деди? Турцияда кече Ошто жүрүп. Биз тизе бүкпөйбүз. Биз суверендүү мамлекетпиз. Bir ateistlerden kampanyası bizde жетелеп aldı. Президенттер алмаштырат, парламентти таратат, өкмөттү алмаштырат. Эми законун өзгөртүп. Эми үчүн жарым жыл мурун айткан жок. Айткан жокму парламентке келип аткан. Бүгүн айтат. Анткени өкмөттүн алсыздыгын билди. Америкалыктарды кетип 6 миллиарддан колжуганыбызды билди. Газыбыз жок, проблемага батып атканыбызды билди. Ушундай моментте тандап туруп, табыл жерге урду. Эми минтип Атамекенин лидерин мыйзамсыз камаган бийлик чет элдик компаниянын кызыкчылыгын көздөп, өлкөнүн кызыкчылыгын сатып, Давыдов жана Лысый мөңгүлөрүнөн кен казууга жол берүүдө. Жогорку кеңештин кол балага айланган депутаттары мындай мыйзамды колдоп берди. Айтылуу кинорежиссер кыргыз элинин аксакалдарынын бири Болот Шамшиев бул окуяны кылмыш деп атады. Я это воспринимаю как национальную катастрофу. Это кошмар, который, может, я не знаю, это немыслимо. Надо же ведь правду знать до конца. Там чуть ли не на 40 километров золотая идет тело, золотая жила. И что, мы все эти 40 километров будем взрывать? Ведь суть даже не в взрывах, а суть заключается в том, что есть роза ветров, которая разносится, понимаете ли, на все 4 стороны. И от этого ускоряется таяние ледников. Мы этим решением уничтожаем страну. А сейчас, когда вообще самый главный сток от ледников, ледникообразования, если это все исчезнет, пропадет вообще, то кто это позволил? Пусть 10 таких будет, этих Джоур Кенниш, это позор полнейший. Я готов пойти лечь вообще под динамиты этих, понимаете ли, и категорически протестую против этого. Я хочу, чтобы весь народ услышал.
Экологтор кумтөрдөгү аркыл жардыруулар, муздарды көчүрүү, мөңгүлөрдүн эришин тездеткенин билдирип келишет. Чет элдик компания мөңгүрүн эришин жаратылыштагы өзгөрүүлөр менен байланыштырып, жоопкерчиликтен качып келет. Смотрите, 18 лет работает Кумтор, практически 20 лет. За 20 лет нужно было проводить постоянный мониторинг и постоянные исследования, видеть взаимосвязь заболеваний, патологии новорожденных, все вот эти социальные последствия. Никаких таких комплексных исследований, никаких данных нет. Естественно, население будет будоражиться. Я думаю, гораздо можно было бы вот это напряжение снимать, если бы власть повернулась все-таки лицом к нуждам населения и вместо замалчивания этих вопросов организовала действительно открытый, прозрачный диалог с обеспечением комплексных исследований, взаимосвязи, с привлечением специалистов, наших научных институтов, Министерства здравоохранения. 2 жыл мурун Атамекендин лидери мындай кылмыштуу аракет жада калса, Акаев менен Бакиевдин тушунда дагы болбогондугун белгилеген эле. Эми болсо, бир катар мыйзам бузуулар менен элге таанылган. Өкмөттүн өкүлү Дүйшөнбек Зилалиев 2 жылдан кийин эски мыйзамды эл өкүлдөрүнө көтөрүп келип колдоо тапты. Урматтуу Дастан Артисбекович, урматтуу эл өкүлдөрү, Жогорку кеңештин экс-спикери Ишенбай Кадырбеков кечеки парламенттин чечими боюнча кайрылуу жасады. Ал Бириккен Улуттар уюмунун башкы ассамблеясынын 72-чи сессиясында Алмазбек Атамбаев суунун башындагы тоол өлкөлөргө мөңгүлөрдү сактоо боюнча долбоорду сунуштаган деди. Ал эми кыргыз өкмөтү мөңгүдөн алтын казыга уруксат сурап, көз каранды парламент мыйзамды бекитип берип жатат. Особую тревогу у нас вызывает интенсивное таяние кыргызских ледников, которые являются природными хранилищами, зоной формирования пресной воды не только в Центральной Азии, но и во всем мире. По прогнозам, в 2025 году общая площадь ледников в Кыргызстане может сократиться на 30-40% и, соответственно, уменьшится водность рек Центральной Азии. А к 2100 году ледники Кыргызской республики могут вообще исчезнуть с поверхности Земли. Поэтому наша страна выступает за реализацию совместных проектов по сохранению ледников в горных экосистемах стран Верховья. Бул парадокс деп атады Ишенбай Кадырбеков. Парламенттин экс төрагасы өз кайрылуусунда депутаттар Давыдов жана Лысый мөңгүлөрүн иш жүзүндө талкалоого жана мындан ары такыр эле жер жүзүнөн алып салууну мыйзамдаштырып беришти деди. Сиздерден сурайын дедим эле. Силер эмне кылып атканыңарды билген жоксуңарбы? Центранын акционерлеринин байлык топтоосу үчүн жана Кумтөрдү азыркы абалга алып келген адамдардын кызыкчылыгын коргоо үчүн келечек муунга Орто Азия деген кургак чөлдү калтырасыңарбы? Мөңгү жашоонун булагы, кыргыздын байлыгы болгон мөңгүлөргө кол салуу кылымдын кылмышына айланат. Эгер бүгүн мөңгүлөргө кол салынса, эртең келечек муун кечирбейт. Муну билип туруп, кыянатчылыкка барган кыргыз өкмөтү менен жогорку кеңештин жоопкерчилигин ким карайт? Эртең мөөнөтүбүздө турган президент жана анын айланасындагылардын кылмыштуу аракетин ким токтотот? Маселе ушунда турат. Аптанын негизги темалары мына ушулар болду. Кийинки аптада кандай жаңылыктар дегеле бизде эмне күтүп турат? Аны убакыт көрсөтөр. Майрамыңыздар менен 7 ноябрь революция күнү Кыргызстанда тынччылык болсун.